Эмне жөнүндө сүйлөшөлү? Зина жөнүндөбү же Мадина жөнүндөбү? Наргиза жөнүндө сүйлөшкүлө. Орусчаны аяктан үйрөнгөнсүң? Мен орусчаны жалаң Наргизага только орусча сүйлөп атам. Сенин девушкаң русская эмне болчу да? Эми типа полу русская, полу киргизская да. Ага чейин кыргызча эле сүйлөчүсүң, э? Ага чейин кыргызча эле сүйлөп жүрдүм, анан экөөбүз любовь морковь болгондон кийин орусча. Башталды жана башка түшкөндө айтып жүрбөдү? Албетте. Орусча сүйлөп баштадың. Эмне, сен кичинекейиңен эле үйүң орус мектептин жанында болчу да, э? Ошого без акцент сүйлөп калгансың. Жок, мен орустар өтүп калчу да, анан мектебибизде бир орустар салып калды, анан ошондо переводчик болуп жүрдүм. Переводчик. Переводчик болуп. Могу Эмне болду? ботинке, могу туфок көзгө жылуу учуруп атат, эсиңдеби, Аскат? Канча болду мындан алган? Э, могу жанагы бут кийим го, жанагы туфли меники. Мен муну 19 жылдан бери. Точно, э, 19 жыл. Алып кел бери. Ой, жүрө калбады.